Урматтуу көрүүчүлөр, биз эми портер саткан жакка келдик. Мындай портер. Биринчилерден болуп ушул портер 2 алдыбызга жолугуп атат. Кабинанын үстүндө багажниги бар. 3 ай болуптур келгенине. 123 CRDI. Жылы 2008, объему 2.6, телефон номерлери ээсинин жакшы көрүнбөй атса, диктовать этип коеюн: 505 72 68 00. Пробеги канча болуп калды экен эле? 300 миң. Пробеги 300 миң километр. Баасы 450 миң дедиңиз, а? Кеми бар. 450 миң кеми бар деп атат. Hyundai Porter 1, көрүп турганыңыздар, нарашкалары бар. Жылы 2004, объему 2.6, телефон номерлери ээсинин. Борттун ичин көрсөтүп коеюн бир. Жана кабинанын ичин көрсөтөйлүк эми. Моундай кызыл неме менен краскаланып тур, өзгөчөлөнүп. Скорость жумшак. Жумшак салынат деп атат ана. Пробегти 392 713 километр. Баасы, кондиционер иштейт, а? Ооба, иштейт. Кондиционер иштейт экен. Баасы, боло турган баасы 320 миң сом деп атат. Hyundai Porter 1. Hyundai Porter 1. Нарашкалар коюлган. 1997, баасы да жазып коюптур 300 миң сом деп. 300 миң сом айтылыш эле баасы болсо керек, дагы түшүп бериши мүмкүн. Пробегин көрүп коелук. Жакшы байкалбай атат. 77 миң деген эле көрүнүп атат. Бортунун ичи. Портер 1. 2003, объему 2.6, телефон номерлери ээсинин. Салам алейкум, кандай? Нарашкалар барбы же жокпу? Нарашка жок экен, а? Жок экен. Алганда эле жок экен эле. Бул ички салонну тартып коеюн. Пробеги 197 161 километр көрсөтүлүп турат одометринде. Сиденьялары, могу байкаганыңыздар, өтө деле протертый эмес экен. Баасы 380 миң, дагы кеми бар деп атат ээси. Hyundai Porter будка, холодильник жок экен. Жөнөкөй эле будка. 2006, объему 2.5, телефон номерлери ээсинин. Пробегин канча жүрүп койду экен эке? 354 миң километр экен, а? Жакшы. Так, арка жагынан да бир тартып коеюн. Россиядан келген экен. 260 миң сом деп атат баасы. Айтылыш баасы. Портер 1, нарашкалар коюлган. 1999, объему 2.5, телефон номерлери. Бортунун ичи, пробеги 252 миң экен. Bunun motorları кандай? 252 миң. Баасы 350 миң сом, кеми бар деп атат. Портер 1, нарашкалар бар. Жылы 2000, объему 2.5, телефон номерлери ээсинин. Пробегин көрүп коелу. 181 273 километр. Баасы 350 миң сом деп атат, айтылыш баасы. Могул жерде мындай ГАЗ 53төр чогулуп калыптыр. Мына байкасаңыздар, үч катар ГАЗ 53, кийинкиси ЗИЛ экен. Бул бензовоз окшойт, огнеопасно деп турат. Ээлери жок экен мунун. Ушинтсе да тартып кое берейин деп чечтим. Көрүнүп атса керек сиздер үчүн. Жана ушунун эле жанында бортовой ГАЗ 53, ГАЗ 53. Ээси дагы көрүнбөйт, эшиктери ачык. Силерби ээси? Канча болуп атат баасы? Баасы 160, кеми. Башы 160 миң сом, кеми бар деп атат. 1993 экен а жылы. Могу телефон номерлери көрүнүп турса керек сиздерге. 160 миң сом. Подъемник иштейт баардыгы. Подъемник иштейт экен. Мына болсо бензовоз окшойт же водовоз бекен? Түшүнүксүз, ээси жок экен бул жерде. Же водовоз окшойт. Мынакей, кызыккандарга маалымат. Телефон номерлери. Портер 1 будка Россиядан келиптир. 2009бу жылы? 2009, баасы 300 миң сом деп жазып коюптур ээси. Могу телефон номерлери. Портер 1 мында кызыл тенти менен экен. 2005, телефон номерлери, баасы 300 миң сом деп атат. Айтылыш баасы. Hyundai Porter 1, нарашкалары бар, кабинанын үстүндө да багажниги бар экен. Свежий келди. Свежий перегон 2003, объему 2.6. Ичи ачыкпы? Тартып коелук. Салону. Пробеги 202 458 километр. Баасы 400 канча дедиңер? 480 миң сом, кеми бар деп атат. Бортунун ичи. Неме? Ооба. Тартпайлабай. Портер. Тартпайлабай башка бирөө. Болуптур, болуптур. Бу калыбай атат, бирок могу Портер арзан экен. 300 миң сом. Жакшы состояние. Бир жыл боло элекпи бунун келгенине? Аха. Нарашкалары бар. Баллондору алдыңкылары жаңы экен. 2001, объему 2.6, телефон номерлери ээсинин. Ички салонун азыр тартып берейин. Ички салону мында массажер немеси бар экен. Чехолго окшогондой. Пробеги 337 253 километр. Оригинал, түрүлбөгөн. Ага, түрүлбөгөн деп атат пробеги. Баасы канча деди? 400 миң, кеми бар. 400 миң, кеми бар деп атат. Кызыккандар жогоруда көрсөтүлгөн номерге чалыңыздар. Hyundai Porter 2, заводской краска дейт өзүнүн. Кореядан келген акыбал ушу экен да. Так, жылы 2015, телефон номерлери ээсинин. Коробка механика, а? Пробеги канча болуп калды экен? Пробеги 120 миң километр. Баасы 11 миң доллар дедиңер, а? Кеми бар. Портердин тартуун чыгарылышта аяктап жатып, моундай Портер 2нин автовышкаларын көрүп калдым. Мына көтөрүлүшү эки отурат. Портер катарга кире бергенде. Булар ушундай заводской коюлган окшойт. Мынандай лапкалар менен экен, боковой. Алдында бул Портер, ак Портердерди да көрүп алыңыздар. Ээлери бир окшойт. Мен көрбөдүм, ээси жок экен азыр жанында. Жанында дегени. Кагаздан маалымат ала берели. 2011 жылы, 2011, объему 2,6, баасы 12,5 миң доллар деп жазып коюптур. Телефон номерлери ээсинин. Ушул эки Портерден бир адамга эле карайт экен. Кызыккандар ушу чалыңыздар ээсине.